Сарбаңыздар, ардақты спорт сүйүүчүлөрү, футзал көрмөндөрү, Шавкат лигасынан нам тип 4-чү сезон өтүп жаткан кезде 4-чү сезондун 3-чү турунда керемет оюндар орун алды. Сиздерге ал оюндарга чакан баяндама жасайбыз, анда экранга жакыныраак келиңиздер. Gündün алгачкы беттешинде Кызыл Менет менен Спорткомитет командалары бул турду ачып беришти. Айыгышкан күрөштө Кызыл Менет командасы баары бир тажрыйбалуулукка салып, Спорткомитет командасынын үстүнөн жеңишке жетүүдө. Бирок Спорткомитет командасы да болгон аракеттерин жасашып, атаандаштын дарбыза торуна 2 голду жаратууга жетишти. Жалпы эсепте 5-2 Кызыл Менет бул турдан да 3 упайды алып кетүүдө. Жана турнирлик жадвалдагы өздөрүнүн тайпасында лидерликке эч кимге бербей келишет. Беттеши А тайпасындагы Аква менен Атом командалары ортосунда болуп өттү. Аква командасы ушул күнгө чейин бир дагы жеңишти атаандаштарга тарттырган жок. Атом командасы болсо болгону 3 упай чогулткан эле, бул турда болсо 3 упайды Аква командасына айкарып берди. Ошентип Аква 9 упай менен А тайпасында кайрадан лидер болуп калды. Атом командасы А тайпасынын 3-чү ордуна түшүп кетти. We'll be right back.
Сулаймантоо жана Ошмо командалары. Бул беттеште аябагандай бүйүр кыздар болду десем жаңылышпайм. Вермандар бул беттештен жалпы 7 гол көрүштү. Алардын көпчүлүгү тагыраагы 4-2 Сулаймантоо командасы жаратты, ал эми Ошмо ага 3 гол менен жооп кылышты. Сулаймантоодагы өзүнүн тайпасында 2-чи орунда келатат. Буга чейинки беттеште упай жоготкондуктан бул турда 3 упай аларды лидерликке көтөрө алган жок. Тайпасында өтүүчү дагы бир керемет беттеш Большевик менен Бакайфонттун ортосунда болуп өттү. Большевик буга чейинки оюнда Аква командасына упайды тартып жибергенден кийин бул беттешке катуу даярданбаса болмок эмес. Анткени түрлүк жадыбалда упай жоготкон сайын плей-офф баскычка өтүүчү мүмкүнчүлүктү жокко чыгарып коюшу ыктымал. Андыктан 6-4 эсебинде жеңишке жеткен Большевик Турнир жадалда канткен менен дагы 2-чи орунда келатат. Алардын курчунунда 6 упай. Ал эми Бакайфон командасы өзүнүн А тайпасындагы эң акыркы орунда келатат. We'll be right back.
Тайпалык беттеш ушу менен соңуна жеткен ардактуу көрүүчүлөр плей-офф баскычка демек. Большевик командасы менен Спорткомитет командасы чыкты. Ал эми Б тайпасынан Сулайман Тоо менен Атом командалары жарым финал болгон беттеш үчүн күч сынашат. Бул жолдонмо кимдин пайдасына кечилет? Сиздер менен Чолбай Кайлы ушул аптанын бейшемби күнүндө жалпыңыздарды Шахзат спорт комплексинде күтөбүз.